Шумкар уя айыл аймагынын Карой айылындагы бул мектеп заманбап болуп оңдолууда. 35 жылдан бери бир жолудагы капиталдык оңдоп түзөөдөн өтпөгөн имаратка быйыл айыл өкмөтү көңүл буруп жергиликтүү казынадан 38 миллион сом бөлүнгөн. Анын 36 миллиону капиталдык оңдоого, калганы эмеректерди сатып алууга жумшалган. Учурда эски билим уянын дубалынан башкасы толук түрдө жаңылануда. Ушул айыл өкмөттөн бизге абдан чоң көмөк көрсөтүп жатат. Анткени өткөн окуу жылында бизден бир окуучубуз алтын медаль, алтын тамганы тастыктаган эле район боюнча жалгыз биздин мектептен. Ошол окуучунун аркасы менен мектепке деп ушул капиталдык ремонт жасап берип атат. Мектепке деп бир кичи автобус белеке берип атат. Эн аталарга ошол кыздын эн атасына деп 100 сом акча берди. Класс жетекчилерге дагы абдан бир түрткү берүүчү каражаттарды берип жатат да. Мен учурдан пайдаланып жалпы окуучулардын, эн аталардын, педагогикалык жамааттын атынан ушу өкмөт башчыбыз Бакыт Мухамбетовичке, айылдык кеңештин депутаттарына терең ыраазычылык билдиребиз. Салтанат Көчкөнбаева айыл балдарына тарыхты окутат. Ал ремонту бүтүп калган класста сабагын көңүлдөтүүдө. Мурда бул жер күңүрт тартып, полунан баштап жасалгасына чейин эски болсо, азыр ичи жаркырайт. Мугалим эжей эски имаратта көп жумуш жасалып, анын негизинде мектеп заманбап болуп өзгөрүп баратканын айтат. Биздин жетекчибиз Асыранов Эржан Эсенбекович мугалимдер үчүн, окуучулар үчүн эң сонун шарттарды түзүп берип атат. Анан ошол жасалып аткан иштердин эң жогоркусу ушул быйылкы окуу жылында биздин мектептин баштан аяк толук капиталдык ремонттон өтүшү болуп атат да. Быйылкы жаңы окуу жылына биз жаркыраган ак мектепке кирип келдик. Ушундай шарттар түзүлүп аткандан кийин биздин дагы жоопкерчилигибиз артып, өзүбүздүн тажрыйбабыз менен балдарга терең билим берип, мектептин билим сапатын арттыруу биздин башкы тапшырма. Асылкан Бөрүбаев атындагы бул мектеп Талас облусундагы алдыңкы билим уялардан. Мугалимдери тажрыйбалуу, окуучулары күчтүү. Жалпы 585 окуучу окуйт, 35 мугалим сабак берет. Аякта бараткан оңдоо иштери толук бүтсө эле, эски билим уяда орчундуу көйгөйлөр чечилет. Бизде 2 компьютердик класс бар. 40 компьютер алып берген. Аны дагы айыл өкмөт каржылап сатып берген эле. Окуучуларыбыз бүгүн толук кандуу, толук шартта окуп жатышат. Кубанып жатабыз. Окуу китептери да бизде толук. Эми окуучуларга айтарым, жакшы окуш керек. Эми окуучуларга окуш эле керек калды. Белгилей кетсек, облус боюнча бир гана Шумкар уя айыл өкмөтү мектептерин 100% жергиликтүү казынанын күчү менен оңдоп баштады. Себеби аймагында жер үй кен иштеп, айылдын бюджетине көп суммада каражат түшүп турат. Чогулган акчаны айыл өкмөтү депутаттар менен кеңешип, билим берүү тармагын чыңдоого көбүрөөк көңүл бурууда. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЛТР, Талас облусу.